23 жылдан кейін Кыргызстанда бир топ маанилүү тарихи мүнөзгө ээ болгон самалыктардын өтүшү күтүлүүдө. Алсак 2040 жылы Шибердин Азияга чейинки аймакты камтыган улуу кыргыз каганатынын 1200 жылдыгы болот. Андан бир жылдан кийин эгемендүү Кыргызстандын 50 жылдык мааракеси белгиленет. Бул салтанаттуу күндөргө мамлекеттин татыктуу жетишүү үчүн быйыл мөөнөтү аяктачуу 2017 жылга чейин өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиясын жаңы тепкичке көтөрүү зарыл, дейт Алмазбек Атамбаев. В принципе, в июле мы можем даже и не принять стратегию. Может быть, мы повторно в сентябре будем еще смотреть. Я не знаю. Я думаю, так получается, что у нас выборы по закону 19 ноября, выборы президента. Реально, наверное, если будет два тура, может там до декабря дойти. Но нам лучше, чтобы мы до хотя бы октября-ноября приняли бы эту стратегию. Чтобы и люди знали, что кто как думает из кандидатов в президенты. И я чтобы знал тоже. 2040 жылга чейинки өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиясы ийне жибине чейин дыккат жазылышы керек, дейт президент. Башкача айтканда, жалпы эл менен бийлик бутактары ар бир тармакка байланыштуу сунуштарын бериши керек. Законы, наверное, вот лидеры фракции сядут, я готов поучаствовать, чтобы были уже реальные выборы, реальные законы. То есть, если мы пойдем по блокам, граждане могут писать по любому блоку свое предложение. То есть, мы не должны вот в целом обсуждать, это туфта будет. Надо идти по блокам, детально. Вот когда у нас поблочно была написана первая стратегия, она до конца года еще, я думаю, продвинется, и там уже конкретно с каждого блока мы спрашиваем. Вот по образованию были предложения. То есть надо собраться по блокам обсуждать. Жаңы документти жазуу үчүн чогулуп, талкууларды уюштуруучу координациялык кеңеш бир апталык убакытта түзүлүшү керек. Анын курамына президент болууга татыктуу талапкерлердин өкүлдөрү да кириши керек, дейт Алмазбек Атамбаев. Секретариат, я вас прошу, пусть от бизнеса будет конкретный представитель. Вот здесь два сидят кандидата президента, Өмірбек Токтожбабанов, Бакытыр Иштеров, их представители пусть обязательно будут. Вдруг кто-то из них будущий президент. Мы будем знать, что куда он нас поведет, как за них голосовать. Поэтому вот это учтите. Недельный срок, я даже не знаю, хватит ли. Ну, и вот эти предложения... Не стесняйтесь, давайте, хорошо, Берик Шидан. Любая фракция, Алтынбек Турдубаевич, любая фракция Волову, Гандай партия Волову, Юклю, ну, от президентке талапкерлерден, мына реальныйлардан, албетте 89 болуп калабы, 5 жыл мурун кудай алдык, бирок реальныйлардан алалык да. Реальный балдардан алалык өкүлдөрүн. Өз сөзүндө Алмазбек Атамбаев президенттикке талапкерлерге жана аткаруу бийлигине өлкө башчысы катары кеңештерин берди. 2013-2017 жылдары өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиясы жазылып жатканда айрым саясатчылар каршы чыкканын эске салды. Бирок 4 жылдын ичинде бул документ өзүн өзү актады, дейт президент. Мы год писали, каждую строчку я сам смотрел. Я советую, чтобы те, кто хочет стать президентом или премьер-министром, тоже каждую страничку хотя бы посмотрели. Потому что потом легко работать. Ты приглашаешь, говоришь, слушай, вот, долгосрочная стратегия, она же продуманная, эксперты работали, вот так надо пойти. То есть это... И тогда она, вот как сегодняшняя стратегия, пусть она была завышенная, но она сработала. Когда человеку говоришь, тебе надо прыгнуть на 2 метра, он хотя бы на метр прыгнет. Поэтому мы, конечно, тоже на 40-й год какие-то завышенные планку, наверное, будем ставить. Мындай бир максатты бийигирээк коюш керек да. Максатты бийигирээк койгондо, ушундай бир жакшы бир натыйжалар чыгат. Бата кылып, Кудай деп, белди байлап туруп, анан кийин билесиң, ишти баштаганда үмүтүң чоң болсо, жакшынакай бир натыйжа чыгат да. Мындай ачык талкуу үчүн Жогорку Кеңештин депутаты, Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабанов президентке ыраазычылыгын билдирип, жаңы түзүлчү стратегиялык долбоорго карата бир нече сунуштарын билдирди. Кыргызстанда бүгүнкү күндө саясий аренада атаандаштык реалдуу бар. Реалдуу бар. Бул эң чоң жетишкендикти эсептейм. Атаандаштык болгон жерде бардыгы ачык айкын болот. Ошону сакташыбыз керек.
Ошон негизинде сөз эркиндиги боюнча, оппозиция боюнча акыркы күндөрү сөз күчөп атат. Мен ошо сөз эркиндиги боюнча жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө да кайрылып кетким келет да. Адамдын укугу ошо өзүңөрдүн укугуңдай эле бир чектеген жерде башталат да. Бул конституцияда ачык айкын жазылып турат. Свобода прав человека заканчивается там, где начинается свобода прав другого человека, да? Ошон негизинде мен ойлойм, ошо жалпыга маалымдоо каражаттарда мүмкүндө мамлекетибизди стабилдүүлүккө да чоң салым салыш керек да, чоң салым кошуш керек. Кара пиарды шайлоодун алдындагы болбогон ишти ойлоп чыгып жазган журналисттер жоопкерчиликке тартылыш керек. Бир гана бийлик тараптуу эмес, оппозиция тараптуу жазганда да сот ачык карап бериш керек. Ошондо калыс бийлик болот. Сиз туура айтып кеттиңиз, мынакей инвесторлор жөнүндө сөз болуп атат. Ошол эле мынакей 7 жыл мурун, 8 жыл мурун, 9 жыл мурун 300 сомго сатылган лицензияны бүгүнкү күндө инвесторлор келип атканда эч ким көтөрүп чыккан эмес. Биз мамлекетибиздин имижин ойлойбуз десек, мен ойлойм, журналисттердин салымы өтө чоң болуш керек. Бүгүнкү күндө интернет деген ар бир үйүбүзгө келди. Чоң жоопкерчиликти сезе билишибиз керек. Эң чоң байлыгыбыз бүгүнкү күндө бул мамлекетибизде стабилдүүлүк. Стабилдүүлүктү сактап туруп алып кетсек, ана ошондо мамлекетибиз өнүгө алат. Ошондо бүгүнкү күндө карап аткан могу туруктуу өнүктүрүү улуттук идеялар иш жүзүнө ашылат да. Ансыз эч нерсе болбойт. Ошонун негизинде, урматтуу Алмаш Ашевич, урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз өзүңүз өкмөттү мынакей башчы жетекчи болуп туруп, мен көңүлүңүздү экономикага буруп кетким келет. Мен болсо атайын бюджет боюнча маалымат сурадым да, мага маалымат алып келди. Бул болсо бардык жалпыга маалымдоо бардыгы билет. Мынакей 2017 жылы, 2018 жылы, 2019 жылы тышкы жана ички карызыбыз төлөө акча өтө чоң болот да. Өтө чоң болот. Ошонун негизинде экономика өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Жаңы иш орундарды түзбөйүнчө, иш орундар түзбөйүнчө. Алмаш Ашевич айткандай, текшерүүдү азайттык, бирок жаңы иш неме түзбөйүнчө эч качан экономикабыз өнүкпөйт. Проблемага ачык карап ачык айтпайлыбы? Бүгүнкү күндө мынакей сырткыбы же ичкиби инвестор келсе, кайсыл жака кайрыла алат? Ал аракет кылат президентке же премьерге кирем депчи. Биз, урматтуу Сооронбай Шарипович, сизге парламентке келгенде мен сунуш кылдым эле. Келгиле мына инвестиция деп атабыз, келгиле министерство инвестицияны ачалы. Азыркы мынакей 2040 жылга карата биз жана приоритетный проекттерди жазалы. Келгиле ПТО жазасын ошо, жерди бөлүп берели, чтобы инвестор не тратил время на оформление земель, на оформление инфраструктур. Вы очень хороший пример привели относительно Казахстана, Рамат Алмазбек Шашевич. Я очень хорошо отслеживаю наших соседей. Они сейчас все проекты, которые считают стратегическими, полностью документы ТО готовят. ТО – это оформление всех земель. Инвестор не бегает по кабинетам и по министерствам, или по губернатору, или районному акиму оформление земель. Он приходит, ему отдают этот проект, и он вкладывает деньги. То есть проект ускоряется на годы. У нас же есть хороший пример по Камбарате. Вы хорошо знаете, Сооронбай Шарипович. Мы же тоже землю не смогли оформить. Болду да бул иш. Биз приоритеттүү тараптагы ошо структурага киргизбейинче, алар болсо бир гана проекттер жазабай, инвестордун, тышкы инвестордун укугун коргош керек. Коргош керек. Ошондо гана мен ойлойм, мындайча айтканда алдыга чоң мындай секирик жылында жылабыз да, алдыга секирик жылабыз. Ушул эле учурда мен болсо, урматтуу жыйын катышуучулары, билим берүү тармагына көңүлүңөрдү буруп кетелем да. Мынакей биз болсо религия жөнүндө айтып атабыз. Бул билим берүү тармагында биз болсо тез арада
реформаларды жүргүзбөсө, мен ойлойм, келечегибизде мындайча айтканда биздин балдарыбыздын билими дүйнөлүк аренада атаандаштыкка чыдабайбы деген мындай ой кетет да. Ой кетет. Билим берүү тармагында биз болсо үчүнчү тил кылып туруп англис тилин киргизишибиз керек. Менин капа алганы кээ бир элчилер англис тилинде өрбөйт. Же иштеп аткан мамлекетинде ошол мамлекетте тилди билбейт. Ошол эле элчиликтерде экинчи адамды инвестиция тарта тургандай кылып өкүлдү киргизели. Бизнесмендерди коелу ошол элчиликкечи. Биринчи секретарь болобу. Инвестиция тартып алып келсин. Ал чоң мүмкүнчүлүк да. Чоң мүмкүнчүлүк. Билим берүү тармагында мен ойлойм, ошо Кудай буйруса сиз айтып кеттиңиз, биздин өкүлдөр кирет деп туруп. Ошол мусурга 2040 жылга билим берүү тармагында биз англис тилди киргизишибиз керек. Мен ойлойм, бул чоң мүмкүнчүлүк да ачат эле да биздин элибизде. Анан кийин ушул мүмкүнчүлүк менен колдонуп туруп, Азбек Шаршенович, акыркы сөздөрүңүзгө чоң ыраазычылык билдирип кетким келет. Чоң ыраазычылык билдирип кетким келет. Стабилдүүлүктү орнотуп аткан мамлекетте бирден бир жетекчи дейт. Сиз болсо мынакей өзүңүз айтып атасыз, 6 айдан кийин Кудай буйруса мынакей жаңы президент келет деп атасыз. Ошол эле учурда мен ишенем,